Саламатсыздар. Сауд Араб элинен салам. Мына биздин жол Сауд элине атайын жол тартып, көчмөндөр ааламы деген бир чоң төө фестивалына келген болчубуз. Анда биз 500 адамдар келди. Мына бул жерде азыр баардыгы тамактанып жатышат. Ар бир жердин өзүнүн өзгөчөлүгү бар дегендей, бул чөлдүн дагы өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар экен. Саат 5:00 кийин, кечки 5:00 кийин бир ысык көлдүн абасын элестеткен салкын аба жүрөт экен. Кечкисин кичине суугураак болот экен, ал эми күндүзү бир 30 градуска чейин, 25 градуска чейин ысыган ысык болот, а көлөкөдө салкыныраак болот экен да. Мындай абасы абдан мындай жагымдуу эле болот экен. Биздин баягы бийиктикте жашап жүргөн давлением болуп жүргөндөрүбүз бияктан абдан ден соолуктар жакшы болду. Ал эми могундай болгон чоң чатырларды куруп, баардыгыбызды бир кенен дасторконун жайып, ушундай кылып бизди бир коноктоп сыйлап атышат. Анан кээ бир сөздөр чыгып, кээ бир бизден бизде иштеп аткандар пост жазган экен. Мен алардыкын да түшүнөм, азыркы болуп аткан окуяларды түшүнөм. Жаңы келгенде баардыгы ошондой болот, баардык жерде бир кыйналыш болот деп ойлойм. Бирок ар бир мына жашынакай эле баардыгына тамак жетип, бири бирин сый менен, сый урмат менен кылып атат деп ойлойм. Ал эми бүгүнкү бир өзгөчөлүктөрдү айта турган болсок, биз эртең менен саат 7:30 баштап 11:00 чейин өзүбүздүн ошол ачылыш жабылыштарды жана коюла турган бир номерлерибизди иштеп чыктык. Ар бир бизде 33 топ бар азыркы келген группалардын ичинде. Ошо 33 топ бирибиз менен бир беттеш аркылуу көп бийлерди үйрөнүп, бири бирибизди таң калдырдык десек болот. Таймаш башталды. Ошолордун ичинен актерлор дагы бир өзүнүн өзгөчөлүгүн көрсөтө алышты. Эки бийди бир көрсөтүүндө бат үйрөнүп көрсөтүп кетишти. Бирок дагы андан дагы бир таң калыштуу нерсеси бул. Мен көп эле ушул коюлумдарды, көп эле бир чоң массалык коюлумдарды коюп жүрдүм, бирок бүгүнкү бизге ачылыш бул реквизиторлор менен костюмерлердин бийи болду. Мен буга чейин көп эле коюлум койгом, бирок ушундай бир костюмерлердин бийлегенин көргүлөй келем да, реквизиторлордун. Булар дагы абдан мындай эки бийди тең бат үйрөнүп, бизде мындай бир дагы ашыкча катышпай калган адам жок. Баардыгыбыз катышабыз. Көк бөрү, салбурунчулар, каскадерлор, актерлор, мачтавиктер деп абдан көп группабыз бар. Ошолордун баардыгыбыз жалпы ачылышка даярданып жатабыз. Баардыгы жакшы. Биз бул жактагы бир өзгөчөлүктөрдү айта кете турган болсом, бул жакта курулуп аткан курулуш биз үчүн курулуп аткан. Мындайча масштаб аябай чоң экен. Абдан көп каражат королуп, бат убакытта курулуп аткан экен. Бизди абдан таң калдырып жатат да ушулардын бизге болгон мамилеси дагы, ушул жакта болуп аткан иш чаралар дагы. Азыр бул жакта биз 600-дөй 700-дөй адам барбыз, мурунку келгендер, анан кийинки келген 500 адам менен. Мына жакында ошол 7-синде келе тургандарды чыдамсыздык менен күтүп атабыз. Баардыгы жакшы. Майрамдын башталганына 23-чү февралда башталган, мына мартта кирип келди. Биз эми 9-сунан баштап 19-суна чейин ушул жерде өзүбүздүн өнөрүбүздү көрсөтөбүз. Ал эми 23-ндө ушул королдун астында биздин кыргыздардын өнөрүн да көрсөтөбүз. Анан 24-ндө Кудай буюрса барып калабыз. Биз үчүн өзүбүз үчүн көп нерсени ачабыз го деген ойдобуз. Анткени башка мамлекеттерден дагы биз чогултуп бир 100 мамлекетке чейин келет. 98 макулдугун берген. Ал эми бул жакта дагы египеттиктер, башка мамлекеттер да бизде шаарларын куруп көрсөтүп атыптыр. Бирок биздики эң кызыктуусу биздики болот деп ойлойм. Анткени мен биринчиден өзүбүздүн элибизге ыраазычылык билдирмекмин. 2014, 2016, 2018 жылы өткөн көчмөндөр оюндары бул мамлекеттин колдоосунда жана элдин колдоосунда өтүп, ошонун жетишкендигинде биз ушул мамлекетте катышып атабыз деген ойдомун. Биз баардыгыңыздарга ушул ийгилик каалайм. Кудай колдоп, жакшы мамлекетибизди жакшы жагынан көрсөтөлү. Эгерде анча мынча мүчүлүштүктөр кетип аткан болсо, биз кечирим сурайбыз. Бирок күндө сүйлөшүп, мына бүгүн баардыгыбыз мындай бир жакшы маанайда иштерибиз башталды десек болот. Рахмат.